Жогорку кеңештин депутаты, Кыргызстан фракциясынын мурдагы жетекчиси Канат Исаевка карата козголгон кылмыш иши кайрадан жанданды. Башкы прокуратура тараткан маалыматка ылайык, ал 2008-2010 жылдары Токмок шаарын жетектеп турганда кызмат абалынан пайдаланып, коррупциялык иштерге барган деп шектелген. 2010 жылы ага карата мамлекеттик кыймылсыз мүлктөрдү мыйзамсыз менчиктештирген деген негизде кылмыш иши козголуп, бирок 2015 жылдын февраль айында кыскартылган. Эми аталган кылмыш иши кайрадан жанданганы маалым болду. Текшерүүнүн жыйынтыгында жогорудагы негизсиз кабыл алынган чечимдер жокко чыгарылды. Ошонун ичинде Токмок шаардык мэриясынын кээ бир кызмат адамдары тарабынан жасалган кызматтык жана коррупциялык фактылар боюнча козголгон кылмыш иштери боюнча дагы негизсиз кабыл алынган чечимдер жокко чыгарылды. Азыркы учурда аталган кылмыш иштери боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Бул маселе боюнча Канат Исаевдин пикирин билүүгө мүмкүн болгон жок. Биз аны жогорку кеңештин жыйындар залында да, кызмат ордунда да таба албай койдук. Ал эми Кыргызстан фракциясынын депутаттары тергөөгө кийлигишпейбиз дешет. Ошол эле учурда партиялашын коргоого даяр экендиктерин жашырышкан жок. Эми Канат Кедейханович азыр ишин текшерип атпайбы? Эми бул жерде эми ал анын ошо иш боюнча анын күнөөлүү эмес бир гана сот чечими менен чечилет. Ал эми Кыргызстан партиясы, эми биз өзүбүздүн партиябызды дайыма коргойбуз. Бул жерде коргоонда бирде мыйзам бар да. Баардыгыбыз депутат болобуз, ар бир жана мыйзам дин ичинде баардыгыбыз бирдейбиз. Өткөн чакырылышта бир нече депутатка кылмыш иши козголгон. Башкы прокуратура айрымдарын жоопко тартуу үчүн жогорку кеңештин макулдугун сураганда, кесиптештерин коргоп калган учурлар көп болгон. Мындан улам алгачкы коалиция түзүлүп жатканда депутаттар тергөөгө аралашпай, эл өкүлүнө кылмыш ишин козголсо коргоп калбайбыз деп сөз беришкен. Белгилей кетсек, оор берене менен айыпталгандарды прокуратура эч кимдин уруксаты жок эле жоопкерчиликке тарта алат. Эгер жеңилирээк кылмыш болсо, парламенттин чечимине көз каранды. Мыйзам мастымдан бир дагы мамлекеттик кызматкер баягы коргоном деген баягы үмүттө болбош керек. Ошондуктан баары мыйзам чегинде болуш керек. Негизи прокуратуранын сунушун жогорку кеңеш карайт. Аны чөткө кагууга дагы укугу бар, макул болууга дагы укугу бар да. Бул мыйзам ченемдүү нерсе да. Маселе эмнеде жатат? Канчалык деңгээлде жатат? Канат Исаевка кылмыш жаза кодексинин 303-чү беренеси менен кылмыш иши козголгону кабарланууда. Тактап айтканда коррупция бул оор кылмыштарга кирет. Андыктан кылмыш иши жанданса депутатты жоопкерчиликке тартууда парламенттин уруксаты талап кылынбайт. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда Канат Исаев Токмок шаарын жетектеп турганда жер тилкелерин, имараттарды жана башка кыймылсыз мүлктөр боюнча мыйзамсыз чечим чыгарып, бюджетке миллиондогон сом зыян келтирген деп айыпталууда. Эскерте кетсек, мурдагы мэрлердин ичинен депутат болуп турганда Нариман Түлеев дагы коррупция беренеси боюнча соттолуп, 11 жылга эркинен ажыратылган. Мирбек Айткеев, Александр Симонов, НТС.